мына жоопкерчилик жөнүндө көтөрүп кеттиңиз. Сөздө негизи туура мына мен айтып кетет элем. Ысык-Көл областында бир эң чоң эң бай деген айыл өкмөт бар, Кызыл суу айыл өкмөтү. Субботникте 500 000 сом өткөрөт. Анан кийин ошо Счётный палатанын 2015 жылкы боюнча отчётунда ошол айыл өкмөттөн 3 миллион бирдемке миллион миң сом баягы туура эмес колдонулган акча деп чаап чыкты да. Аны Счётный палата айтты, прокуратурага бердик депчи. Мен Индира Рыспаевна кат жазсам, ал 1-2 айдан кийин жооп берди. Ошол айыл өкмөт кайра 3 миллион сомду ордуна койду деди да. Бирок бир 30 000 60 000 сомун жеген бир электр тармагы бар экен айылдын ичиндечи. Ошого иш козгодук депчи. Анан негизи Счётный палата ал акчаны таппаса анда 10 000 болуп кетмек беле же кандай? Ушуну бир жакшылап карасыңар айыл өкмөттөрдүн иштери боюнча делечи. Анан экинчи маселем бул баягы эле мына азыр коллегаларым да айтып кетет, бүтпөгөн объектилер боюнча авариялык болгон. Биз деле мен деле жазында парламенттен деле айттым эле ушул бүтпөгөн объектилер бүткүчөктү, жаңы объектилерди баштабасакпы депчи. Мындайча айтканда өкмөттү деле түшүнүп атат, депутаттарыбызды деле түшүнүп атат, колдоп атышат да, анан бир үчүнчү күчтөр барбы да, жаңы объектилерди баштап салып элечи. Болуптур, жер үйдүн акчасы менен баштайлык, бирок баягы бюджеттин акчасы менен баягы незавершенкаларды бүтүрүп бөлүкпү? Анан кийин ошондого мен кызык болуп атам да. Анан кийин могу авариялык мектепте, мына өзүңүз билесиз, тоңдо бир мектеп бар да. Жантөрө Жолдошович премьер кезинде ошол мектепке барып көрүп, мына МЧСнин министри айтып могу авариялык мектеп десе, кирип көрөсүзбү десе, Жантөрө Жолдошович айткан, авариялык мектепти мен киргизип мени өлтүргөнү таасыңарбы депчи. Андан кийин эки премьер кетти. Мына үчүнчү премьер иштеп атат, бирок ошол мектепти дагы эле балдар, окуучулар окуп атат да. Сиз жакшы билесиз ал мектептичи. Анан бир кырсык болуп жана окуучуларды бирдемке басып калса, ага ким жооп берет анда? Келе ошол маселелерди чечелик анда. Биз да колдоп беребиз, баягы жаңы завершенка бүтмөйүнчө. Анан кийин сапат боюнча эметсеңер, карасаңар да жанакылар тендерди өткөрүп атабыз, компаниялар алып атышат, салып атышат да, анан кийин эле 1-2 жылдан кийин эле баягы дубалдарынан шубактары бар эле түшүп эле кайра анан акча деп сурап атышат да. Бир салды, бир канча жылга чейин баягы капиталдык ремонт. Биз салынган объектилер 2 жылдан кийин капиталдык ремонт сурап атышса. Ошону карап берсеңиздер, рахмат.